Beyiş Nuru. İmam Buhari. Ata atalgan kezde ele oyga daruu paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellem kelgen uluu bir aalim. İmam Buhari'nin doğrunda öte köp güçtüü aalimdar bar ele. Birok emne üçün paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellemdin sözlörün çoğulduğu işi dal İmam Buhari'ye nasip boldu. Misalga 4 mazhaptın imamdarı. Bular hadis iliminde İmam Buhari'den artta kalışçu emes. Ahmad bin Hanbal misalı 30 000 hadisten turgan Al-Musnad attuu emgekti kaltırıp ketken. Özünü murda gelgen jana özünün kiyin gelgen alımdardı bir kadam artta kaltırdı İmam Buhari. Emne üçün? Çınında bul tandoo işi. Paygambarıbız sallallahu aleyhi ve sellemdin sözlörün çoğultuu işi üçün Allah tandadı İmam Buhari'di. Birinciden İmam Buhari Arap emes ele. Бирок арабча Курандан кийин келе орунда турган эмгекти жазды. Экинчиден ал Мекке, Мадина, же Шамда, же Хижазда, же Багдад, Каирде төрөлгөн эмес эле. Тескерисинче дүйнөнүн экинчи бурчу болгон Өзбекстандын Бухара жергесинде төрөлгөн. Ал мезгилдери төө менен саякат кылгандар үчүн Бухара жана Мекке ортосу чынында өтө алыс эле. Үчүнчүдөн ал Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саламдын урпагынан же сахабалардын табииндердин урпагынан эмес эле. Тескерисинче, чоң атасынын атасы Мажуси, тагыраак айтканда, отко сыйынгандардан эле. Бир от парастын небереси эле Имам Бухари. Төртүнчүдөн Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам менен замандаш эмес. А түгүл сахаба табииндердин да замандашы эмес эле. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам өлгөндөн кийин 183 жылдан кийин төрөлгөн эле Имам Бухари. Ал эми Сахих аль-Бухари китебин 240 жылдан кийин жазган. 5-ден аны колдоп кубаттап турган атасы да жок эле. Кичинекей кезинде эле каза болгон болчу атасы. Дайыма арка жөлөк болуп турчу туугандары да жок эле. Азыркы күндөгүдөй фонддор же дөмөрчү боло турган кишилер да жок эле. Жалгыз болчу. Сыртынан карасаң, Курандан кийинки орунда турган арабча бир китепти жазбай коюу үчүн шылтоолор өтө көп эле. Тоскоолдуктар өтө көп эле. Жогоруда аталган абалдар Сахих аль-Бухари китебин жазбай коюуга жетерлик себептер болчу. Бирок Аллах бул ишти ага насип кылды. А эмне үчүн? Эмне үчүн ошончо аалымдардын арасынан Аллах Имам Бухарини тандады? Көптөгөн себептери бар. Эң биринчи себеп адеп ахлак. İmam Buhari'nin adep ahlakı en mıktı bolgunduğu için Allah nasip kıldı. Anın adep ahlakı turalı öte köp okuyalar var. Anın içinin bir ele misal aytatırgan bolsok, azırkı gündün oor maselesinden bolgon gıybat maselesi. İmam Buhari, men Allah'tın alında başka maseleler turalı joopko tartılsam da gıybat maselesi boyunca joopko tartılbayım. Sebebi, ömürümdö bir jolu da gıybat kılgan jokmun, dep aytat. Ушундай кооз адеп ахлактын ээси болгон үчүн ага Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сөздөрүн жана сүннөтүн чогултуу аброю насип болду. Ал китепти жазып аткан кезде хадистерди угуп, изилдеп олтуруп чогулткан. Кээ бирки хадисти айтып берүүчүлөр жалгандан эле айтып коюшчу. Андайларды ал жалганчы деп айтуусу керек эле. Бул анын милдети, жоопкерчилиги эле. Эгер жалганчы деп айтып койсо, анын ою боюнча бул кыйбат болуп калмак. Мындай учурларда ал өтө назик, жумшак үч сөздү колдонгон. Биринчиси фихи назар. Башкача айтканда, бул тартыш маселе. Экинчиси сакату анху. Башкача айтканда, бул нерсе ишенимдүү жокпу, бул маселе тууралуу аалымдар унчуккан эмес. Ал эми эң оор сөзү болгон үчүнчү сөз мункарил хадис. Башкача айтканда, анын хадиси кабыл кылынбайт. Ал жалганчы, анын хадиси кабыл кылынбайт деген жок. Болгону хадиси кабыл кылынбайт деген сөздү колдонгон. Ушул сыяктуу сөздөр менен жумшактык менен берген Имам Бухари ишенимдүүлүгү аз болгон хадистерди. Мунакей, ушундай адеп ахлактын ээсине албетте Сахих аль-Бухари эмгегин жазуу насип болот. Аны Имам Бухари кылган себептердин эң чоңу, демек, адеп ахлак. Экинчи себеп ниет. Амалдар ниетке жараша болот деп айткан Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам. Китебиндеги эң биринчи хадиста ушул хадис эле. Анын ниети өтө таза, өтө түз эле. Сахих аль-Бухари сыяктуу китепти жазып, таанымал болуп,
атак даңкка жетейин деген эмес. Тескерисинче, бул улуу мүдөөгө мен кызматчы болоюн деген максаты болгон. Мугалиминин бирөө чыгып, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салламдын сөздөрүн, сүннөтүн оңой түшүнүктүү тилде китеп кылып жазса деген сөзүнөн улам Имам Бухаринин ааламында уйгу туйгу башталды. Ушул китептин жазылышына мен себепчи болоюн деген ой менен алек болуп, ошол ой менен жатып турду. Натыйжада насип болду. Үчүнчү себеп курманчылык. Адам бир ийгилике жетүү үчүн өзү үчүн маанилүү, баалуу болгон нерселерди курманчылык кылуу керек. Жанга жакын нерселерден баш тартуу керек. Канчалык чоң курманчылык кылса, ошончолук көп ийгилик болот. Имам Бухари ошончолук чоң ийгилике жеткидей эмнесин курмандыкка чалды дейсизби? Оо, менин бир тууганым. Кээ бирлери мал дүйнөсүн, кээ бирлери 15-20 жылдык өмүрүн, кээ бирлери болсо ден соолугун курмандыкка чалышат. А Имам Бухари ушунчалык чоң ийгилике жеткидей эмнесин курмандыкка чалды? Жашоосун, өмүрүн, өмүрүн бүтүндөй берди. 16 жашынан кийин апасын бир да көргөн жок. Өмүр бою дин, илим, ислам, хадис деп жүрүп үйлөнгөн да жок. Жалгыз жашап өттү. Мынакей, мына ушундай чоң курманчылык кылгандыгы үчүн Аллах ага Сахих аль-Бухари деген китепти жазууну насип кылды. 4-үнчүсү кылдаттык. Бухари ар бир хадисти китепке коёрдон мурда аябай кылдаттык менен изилдеп чыккан. Нечелеген уйкусуз түндөрдү өткөргөн. Бир жолу бир хадистин тууралыгын текшерүү үчүн рывоят кылуучуга, тагыра айтканда айтып берүүчүгө жолукканы барат. Караса, ал киши топусуна кудум жем салып алгандай кылып атын алдап чакырып атыптыр. Муну көргөн Имам Бухари унчукпастан кайра кетип калат. Кийин жаныбарларды алдаган адам инсандарды да алдайт деп айтат. Атын алдап чакырып аткандыгын көрүп, анын айтып берчү хадисин сурабай кетип калат. 5-си ата энесинин тазалыгы, аруулугу. Имам Бухаринин атасынын валлахи, Аллах күбө, балдарыма бир да жолу арам тамак жедирбедим деген сөзү өз эле жетиштүү болсо керек бул маселе боюнча. Бул сөздү айтуу өтө кыйын чынында. Иншаллах арам жок деши мүмкүн, бирок валлахи арам жок, арам жедирбедим балдарыма деп айта алуу өтө кыйын. Үй канчалык руханий жактан таза аруу болсо, ал үйдөн ошончолук адеп ахлагы таза, таква перзенттер тарбияланып чыгат. Үйдүн, үй бүлөнүн руханий тазалыгы бала тарбиясындагы орду өтө чоң. Бир коомдун келечегинин мыкты болуусу үчүн үй бүлөдөгү тазалык өз эле жетет. Албетте, мындай таква үй бүлөдөн Имам Бухари сыяктуу улуу аалым чыгат да. Ушул өзгөчөлүктөр себеп болуп Имам Бухариге Курандан кийинки орунда турган китепти жазуу ийгилиги насип болуптур. Эми анын жашап өткөн чөлкөмүндө жашаган Орто Азия эли биз анын артынан ээрчи алдыкпы? Анын жашоосу биз үчүн өрнөк үлгү боло алдыбы? Чынында бул олуттуу суроо. Бизге анын ар бир кадамы, китебинин ар бир тамгасы чоң сабак, чоң мисал. Аалымдан Аллах разы болсун. Аллах аны өз рахматына алсын. Бейиш нуру.